Ассалому алейкум, ютуб көрүүчүлөр, туугандар. Сатууга бир жакшы бээ чыгып атат, туугандар, мына көргүлө. Бээнин буйруса чоң экен. Күүгө да кеп калыптыр. Уже чөп жебей, жакшы суу ичпей баштаптыр, туугандар. Ай, машалла. Өтө сонун бээ экен, туугандар. Бою 1.68 уровеньге чыгат экен, туугандар. Почти 1.70 дейт, 1.68ге гарантия бээ экен, туугандар. Так. Күүгө келип, туугандар, жакшы чөп жебей, суу ичпей баштады дейт. Кааласа, жакшы атым жок дегендерге, туугандар, жакшы аттары деле бар экен. Аларды деле коюп бере беребиз дейт каалоочуларга. Так. Жаныбар. Так. Көкүрөктү карагыла. Үрүптөрү дагы чоң экен, туугандар. Бул Абакандан келген, нарагын өтчү. Абакандан келген. Абакандагы жакшы бээлердин бири, туугандар, бул дагы. Жеп ичкендери, буттары баары бээники таза экен, туугандар. Ал жагына жооп экен. Кабак башты да карагыла. Буттары андай жоон эмес, туугандар, чарчыктуу эмес. Бастыра бер. Этият бол. А. Бээде, туугандар, эч кандай маткасында эч бир жеринде проблема жок. Тубат, туугандар. Ооба. Аксылдап турат, туугандар. Келип да көрөсүңөр бээни. Жакшы чоң бээ издеп аткандар. Так. Бир жакшы кыргыз ат дагы бар, туугандар. Кааласаңар, атактуу ак бөрү, көк бөрү дегендердин баласы бар. Ошого деле коюп беребиз дейт. Кааласаңар, туугандар, Таран деген да аты бар, Европа ат. Улакты жарып жүргөн атсы, ала бука бүт жакта хит болуп жүргөн, туугандар. Ошол Таранга деле коюп берем дейт каалоочуларга. Аны. Баазын деле буйруса жөндү коебуз дейт. Уже эми айгырга кое турган мезгилде болуп калды дейт. Кечиктирбей, акчасын деле өзүнө салыштырмалуу арзан кылып берем дейт. Самарбек, бээнин баасын канча коебуз? 380 миң. 380 миң, э? Мына 380 миңге коюлду, туугандар. Ай! Жаныбар.